Хе-хе-хе-хе. Кумкарларың көркү болот асказоонун. Эмне кылып атам? Короче, бул жакта кайфую, туда сюда хожу, вот невероятные трюки делаю, реально. Короче, эмнесин айтайын, могул жака Гусейн Гасанов ушул жерге келген, точно помню, точно знаю, ушул жака келген, прям шикарно. Атыш эле нормально эле. Всем ассалам алейкум. Толуктар, иштер жакшыбы? Даңдаңбы? Ё-моё, арак иштер эч жакпайт деп коюш, арак жер турган жер, мурган жерлер. Ушу арак жок жак эле коюп алайынчы, а то жакпайт, реально эле вообще жакпайт. Кандайсың? Бүгүнкү ролик эмне жөнүндө болот? Трюк бул, который Америкада бир адам кылган болуш керек. Чоң чоң, прям өтө чоң, өтө чоң нерсенин үстүндө жана эки неме бар. Америкада эки тоо бар биякта. Тоо, кечиресиңер, эч кандай тоо эмес, просто чоң здание бар, эки здание. Эки зданиянын ортосуна зым мындай жип тартып туруп, зымбы, жиппи, точно не знаю, могу ошондойду тартып туруп, прям ортосунан база өтүп салган. Кандай десеңер, азыр көрсөтөм. Ну ка подождите. Ой, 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 эмне страшно. Мен ойлогон жерге келдим уже. Ой, вот ушул жер. Аккуратно түшүндүрүп берем, түшүндүрүп берем азыр. Ой. Атканда мен по кайфу тартып атканда бүт кайфты өлтүрүп, знаете да. Бүгүнкү ролик ушул жерде болот, буюрса. Бияка кулап кетсең, өлдүң деп кой, эркекче айтып атам. Бияк где то 50 метр окшойт. Ау, кто там есть дейт. Телефон түшүп кетсе, могу камералар түшүп кетсе, өлдү, бүттүм. Эми кандай болот, кандай ролик болот? Американыкын уже көрдүңөр кандай болгонун. Эми ошол нерсени Кыргызстанда эмнеге тартса болбойт? Тири андай нерсени кыла албайт, туурабы? Ушул вопроско не только мы, не только я. Американын кылган нерсесин кыргыздар кыла албайт. Любой нерсени жасаса болот. Вот, буюрса, 10 секунд туруп тургула. Гусейн Гасанов ушул жерге келип алып, ат минген. Ой, извините, ой, извините. Атка кызыгып кетип, өзүмдүн идеямды таштап салайын депмин. Короче, могу высотаны көрдүңөр, мощный высота, где то анча эле бар, нормальный эле бар тетиги жакта. Вроде, точно не знаю, метр жок жанымда. Тетиги узун арматурасынан баштап бир 10 чыгат, вроде 10 метр. Страшно. Ну чё, погнали. Мен жасайм дегеними жасайм, бирок тигдик нормально месте жок болот. Ой, ё моё, эй, могулар байчикейби? Чё за гүлдөр? Я, сонун гүлдөр болуп калат, прям сонун. Жаздын келишин ушундан байкаса болот. Экинчиден, менин футболка жок жүрүп, ой, извините, ой, извините, майка менен жүргөнүмдөн байкаса болот. Короче, это не важно. Бир жагынан чуть чуть страшно. Кандай болот, билбейм, бирок кандай получится. Ну, кудайдан тилейм, жакшы, эч жерим сынбай, жакшы бүтүшүн каалайм. Ох, ата. Апсата, апсата. Сен ойлондум. Мен эле тарта турган болдум, короче. Өзүм басып кетип атып, колум менен кармайм. Бул жакты карагыла. Ал жагы көрүнөбү, көрүнбөйбү, билбейм, бирок камерадан өзүм көзүм менен эле көрө алам, азыр байкайм го. Еще страшно го. Чиркин. Ну, короче, я пошел. Только осторожно. Не знаю, бирок мен могу баштан башына чейин биринчи басып көрөйүнчү, баса аламбы, баса албаймбы. Бисмиллахи рахмани рахим. Страшно. Ё-моё, страшно прям. Ой, извиняюсь, просто каймарт болуп атам, ошон үчүн. Не важно, менин кетип атканымды байкасаңар силер. Ой, ой, блин. Мен еще заново. А сейчас уже не знаю. Бул жагынан эле кулап атам. Аккуратно байкап тургулачы өзүңөр. Өзүңөр байкап тургула. Мага просто силерди караганга время жок болуп калып атат, сүйлөгөнгө коркуп кетип атам. Но я получится, думаю. Ой, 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 ой. Что сделал, да? Мен бул жактан дегем. Мне тоже страшно, я тоже человек, я не робот. Может, робот, но человек, робот человека. Ну, короче, погнали. Наблюдайте, хорошо? Ну, нормально наблюдайте. Бисмиллахи. Очень страшно мне. Мне реально страшно. Мне реально страшно. Даже прям, уже вдруг. Өтүп кеттим. Я сделал! Ой, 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 ой. Ой. Могул жерден баштап могул жака чейин келдим бирок. Ой. Ну, задание. Обещал, сделал. Придумал, Снял дегендей. Прям прекрасно получилось. Ай. Конечно, баардык нерседе кыйынчылык болот демекчи. Жарым, эй, кечип эле. Самое главное, мен ютубка жаңы келгеним үчүн дэң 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 деп аракет кылып атканым. Это важно. Важно. Камерага келип туруп чымың конок калган кашайып. Көрдүңөр да, өзүңөр деле чымыңды көрсөтүп коеюнбу эшегим? Ой, блин, учуп кетти кашай. Эркекче айтып атам. Мен алдабайм. Алдасам дагы көп деле алдабайм. Ну, короче, эмне кылабыз? Канал катталабыз. Баары эле канал катталат, канал катталабыз деп. Ушундай сиздер көрүп ташап кеттиңерби? Просто мен айтып кетем, чын душадан, чын душадан. Жүрөгүм дүк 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 деп атат. Тадыр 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 деп согуп кетип атат даже. Эркекче эле айтайын. Мен Кыргызстанданмын. Пока что бишкектикмин, азырынча временно бишкектикмин. Ай. Шикарно кафеге кире салсакпы. Посмотрим, давайте. Что есть там. Я пошел. Я хочу завтракать. Может, нет, может, да, может, нет, может, нет, может, нет. До следующего видео.